Дамла, баягы байкасам, ушул араб менен калпак жөнүндө бир нерсени сүйлөшүп аттыңыздар да. Эмнени түшүндүрүп берип аттыңыз ошол калпакты? Ушу биздин калпакты ушундай кылды да. Мынау төрт кыргакты айтты, төрт мазхаб, төрт жол экен деди да. Төрт мазхаб келип, мына бир жолго биригебиз деди да. Ошо мусулмандардын ынтымактуулугу силердин баш кийимиңерде бар экен деди да. Силердин баш кийимиңерде ынтымактуулук бар экен деп, ошол ушундай бир шейх бизге ушундай бир неме кылып берди. Биздин баш кийимибизге Баш таң калып кийимибизге калыптыр да. Такалып ушул нерсени айтып берди. Биз мындай карасам, эч кимде мындай, бул жерде мындай баш кийим жок экен да. Ушул баш кийимди ушундай кылып биз кийип жүрсөк, ушуну өтө жакшына көрүнөт экен, сонун көрүнөт экен. Келип бир сүрөткө түшүп алайлы. Келип ушуну таржымалап, баягындай кылып берген дагы шейхтер болуп атат да. Иншалла, ушуну мусулмандар, эми бул мусулмандарга айтылган сөз экен да. Мусулман эместерге айтылган эмес экен, мусулмандарга айтылган сөз экен. Мусулмандар дайым эмне кылайлы, бирге. Алла Таала Куранда дагы айткан: мусулмандар, силер бир жипти кармап.